Ар бир адам ден соолукта болуп, бактылуу өмүр сүргүсү келет. Бирок жаш өзгөчөлүккө карабай, түрдүү себептерден улам депрессия, стресске кабылабыз. Дүйнөдө изилдөөлөрдүн натыйжасында 350 миллион адам депрессиядан жапа чегет. Ал эми алардын 7% карылар. Бул ооруга көп чалдыккандардын арасында 55 жаштан 74 жаштагы адамдар бар. Карынын сөзүн капка сал демекчи, биз жаштар дайыма карылардын кеп-кеңеши менен ийгилик жаратып келебиз. Бүгүн да улуулар бир арага топтолуп, жагымдуу күн өткөрүштү. Бүткүл дүйнөлүк ден соолук күнүнө карата уюшулган карылар аракетти талап кылат акциясы шаарыбыздын тургундарына өзгөчө эмоцияларды калтырды. Иш-чарада ден соолук сакчылары карылардын канын текшерип, таразага түшүрүшүп, ден соолуктары тууралуу кабардар кылышты. Өз жардам топторуна үндөп, бири-бирине жардам берип, жанагындай бир мындай кинотеатр же театрларга көбүрөөк барып, бири-бири менен көбүрөөк сүйлөшүп, өзлөрүнүн баягы маанайын көтөргөнгө үндөп атабыз да. Ден соолук күнүндө аркан тартыш, эстафета, чуркоо сыяктуу оюн зооктору уюшулду. Бул бөлүктө улуулар бөтөнчө активдүүлүгүн, шамдагайлыгын көрсөтүштү. Уюштуруучулар жеңүүчүлөрдү аныктап, белектерди ыйгарышты. Уюштуруштур аркан тартма деген. Ошо 6 кишиден болдук жалаң аялдар. Ошондон биз уттук. Жакты, жакты, конечно, жакты. Депрессия менен жабыркаган адамдарды маанайдын түшүүсү, тамакка табиттин төмөндөшү, уйкусуздук, өзүн өзү жек көрүү белгилери коштойт. Бул оору алсыздыктын белгиси эмес, ага кабылган адамга сөзсүз ишенген адамдарынын, балдарынын, жакындарынын колдоосу кеңеши керек. Албетте, биз аларга жардам беришибиз керек, аларга ден соолукту сактоого биз үйрөтүшүбүз керек. Эгерде бир жакшы нерселерди биз билип алсак, кантип тамактаныш керек, кантип физкультура кылыш керек, ошолордун баардыгын тең. Эгерде биз жаштар билсек, карыяларга, ата энебизге да үйрөтө алсак болот да. Коомубуз ден соолукта болсо, анын келечеги да кең. Андыктан ар бирибиз өз ден соолугубузга маани берип, жакындарыбыздын, өзгөчө ата энелерибиздин ден соолугуна кам көрүүнү унутпайлы. Жаркынай Бейшенбиева, Кайрат Сарбагышев, НТС Таңшоола.